Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр! Ленин жолдо жүрөбүз. Бул жерде курсанттын мындай аты бар экен, азыр ушуну тартканы келдик. Буюрса, азыр буяка жакындаса, толук маалыматын алабыз. Каналга каттала электер каналга катталып, лайктан басып туруңуздар. Мынакей, анда эмесе ушу курсанттын атын тартып баштадык, достор. Болду, ушул жерге токтот. Курсант, бунун маалыматын баштадык анда. Жашы кандай? Жашы 2 асы. 2 асы. 2 асы толук болду да. Анан бунун улагы өтө жакшы. Улагы зор деген, э? Улагы зор. Тайынан бери бар да бу. Кулундан бери. Каердин жылкысы бул? Ушу өзүдүкү, Ленин жолдугу. Нокендин эле жылкысы, э? Нокендики эле. Тайынан бери колго алып караганбыз. Ушу былтыртан бери чабылып атат. Быйыл ушу айгырда жүрүп келди. Анан бактык, алып келдик. Үйүрү кандай экен? Үйүрү өтө жакшы. Видеолору деле бар, кошуп коербуз. Жакшы, мынакей. Улагы өтө жакшы да. Бою эле сал чагыраак болбосо. Бул ошондо быйыл үйүрдө жүрүп келдиби же? Быйыл жүрүп келди. Быйыл ушу 2 асыйында жүрүп келди. Азыр ат уже даяр, э? Багып, суутуп койдуң. Толук суу элек, азыр 15 күн бастырып атам. 15 күн болуп калды бастырганыма. Анан былтыр середе улакка бардыңарбы, барбадыңарбы? Жок. Былтыр середе ошо Кумаш досум болот. Ошо Кумаш чапкан. Ошо эки кой таштаган Кумаш. Анан али Базаргондон Дүгү деген палбан бар го. Ошо эми ошо акыркы алды кеттин, ошо койду ошо таштаган. Ушу менен таштаган, Мен э? таштаган. Ошолар менен Мынакей, достор, сурап көрсө болот. ошо Нүкү палбан койго таштаган дейт алды. Анан Көргөндөр билсе керек. Кумаш досу болот экен, ошол дагы торундарга таштап жүргөн дейт. Мына. Аттын бою 1.55. Улагы өтө таамай дейт. Мынакей, өзүңүздөр дагы карап байкасаңыздар болот. Мынакей. Кароого кандай? Кароого жакшы. Тайынан бери караганбыз. Жаш балдар карай берет. Өтө жоош. Бул жерде акемдин балдары бар, жаш балдар. Кой багып жүрөт. Ошолор карай берет. Кароого дагы өтө жакшы. Анан быйыл бактык өзүчү. Мындан мурун багылбай эле жүргөн. Багылбаган эле. Анан кичине эле өзү багып, көп алитпедик эле. Орто багып эле, кичине кичине салдырса элек. Анан быйыл жакшы багып чаптырайлы деп акем участка алып алды эле. Ошого буну сатыш керек болду. Ошого сатты. Курсант, бунун мындай путу колунда такыр айып жокпу? Айып жок, таптаза. Колу жакшы. Такага кандай бул? Такага жош, көтөрүп деле көрсөтүп коербуз. Жок, эми аны эгер чындап кызыгып келе тургандар дагы бир сыйра текшерип, баары бир алат. Ооба, келип, путу колу бүт баарына жооп. Ооба. Эми баардык эле адам бир ат алып атканда сурап, сүрүштүрүп алат. Анан сен улагына жооп берип атасың. Келип улакка салып көрүп, акча санаса деле болобу? Эми ошончо жакшы ниет менен алып аткан адам келип, салып көрүп, эки. Алып көрүп, текшерип алса болот. Мынакей, достор. Киришине жооп да кааласа. Мына, чыныгы улактын аты ушундай болот. Негизи эле салып көрүп, текшерип көрүп алганы жакшы. Анан кийин бул жерде жүгүрүп аткан ат башка жака барып жүгүрбөй деле калып атат. Мына кечээ күнү, эми ушул видеого кошуп кетейин. Бир ат сатылды эле, барып жарабай калыптыр. Анан кайра келиши менен башка бирөөлөр улакка салып көрүп, алып кетип калды да жанагы аттычы. Анан эми акурданан болот эми. Акурданан болот экен. Эми буюрса, мынакей, улагы таамай чыкты. Курсант, номерди айтып коесуңбу? Жаныбар. Номер 78 менен. 78 менен 00 12 67. Мынакей, достор, курсанттын номери экранга чыкты. Бул тораттын акчасын айтып кой эми. Жакын кылып айтчы. Колго тие турган кылып. Акчасын ушу 300 кеми бар деп атам. 300 миң. Жакында эле эми атка карап, кудай кааласа, уят кылбайт. Салбан көрсөт. Мына азуусуларын көрсөтүп коелу. Экасы экенине далил кылып. Ат түшүнгөндөр билет да. Так. Так. Азуусун үстүн эми сайыпты, э? Бир болсо. Ылдыйын сайып койгон. Болду, болду. Сен атка минип дагы нары бери кичине чабып койсоң, кандай болот? Чекте чагып коеюн да. Ооба. Биз негизи учам дейт го. Өтө жеңил. Ушул жерден бир кой берип коеюн. А, болду. Өзү негизи мен келгенде нары бери чурката бербейм, билесиздер. Болду, болду, кыйнабай эле кой. Мынакей, достор, аттын бою, жашы, акчасы толук бар айтылды. Кимге кызык болсо, келесиздер, кулакка салып көрөсүздөр, купуңуздарга толсо, берекени кылып, атты алып барып, муража кылып чыга бересиздер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.